Ассалому алейкум, урматтуу Жаңы каналынын катталуучулары жана көрөрмандары, урматтуу дыйкандар жана фермерлер! Сиздер үчүн күчтүү жаңылык, туугандар, өтө бир жакшы нерсе. Башкача айтканда, буудайдын жаңы уругу, Канададан келген Тринити деген жаңы сорт. Бул сорттун өзгөчөлүгү: 1 гектардан 9 тонна 200 килограмм, 9 тонна 300 килограммга чейин алыныптыр, быйылкы жылы келген экен. Дагы бир таң калыштуу жагы, мына ушул 1 гектар жерден 400 түккө жакын саман алынды дейт. Буудай өстүрүп жүргөн дыйкандар билесиздер, 1 тоннадан максимум союз убагында 5 тоннага чейин алынчу, ал эми азыркы мезгилде 2 тонна, 3 тоннага чейин алынат. Ал эми саманы болсо 100 саман чыгат, 100 түк чыгат, андан ашыгын мен көргөн эмесмин, туугандар. Балким, сиздер көргөнсүздөр, бирок мен мындай нерсени көбүңүздөр көрө элексиздер. Бул буудайдын, уруктун жайгашкан жери азыр Жалал Абад областуна караштуу Кочкор Ата районунда. Доставка баардык багыттарга бар экен, туугандар. Аз гана калыптыр, азыр 4 тонна, 5 тонна гана в наличии турат дейт. Уруктар атайын мындай, ушундай машинадан өткөрүлүп, уруктук, үрөөндүк буудай өзүнчө иргелдеп алынат экен. Мына көзүңүздөр көрүп тургандай, үч бөлүктөн: бир бөлүгүнөн чарлары, бир бөлүгүнөн сынгандары чыгат экен, бир бөлүгүнөн уруктук чоң чоң бөлүгү чыгат экен. Уруктун баасы 55 сомдон экен, 1 килограммы 55 сомдон. Өзүңүздөр жакшылап эсептеп көрүңүздөр, туугандар, бул өтө мыкты нерсе. 9 тонна буудай, 400 түк прессти эсептеп, расходун чыгарсаңыздар, бул абдан кирешелүү нерсе. Андыктан калтырган номерлерге чалып байланышыңыздар, дагы да подробный, толугураак маалыматты ээсинен аласыздар деген үмүттөмүн. Андыктан чалыңыздар.